Ассалому алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Көңүлүңүздөрдү ушул унаага бурмакчымын. Бул Volkswagen Passat B3. Седан. Биринчи ушу сырткы абалын көрсөтөйүн. Бул жакта фаркоп бар, мындай спойлер багажнигинде. Люк дагы бар, иштейт экен, ачылып жабылып. Жана туманниктер дагы бар. Жакта. Салон өтөлү. Эми бул унаа көпчүлүгүңүздөргө эле белгилүү болуп калган. Коробка 5 ступка, механика. Мына багажник жагы. Запаска бар экен, домкрат и баллон ключ. Бардыгы бар. Мына мотор жагы. Машина жөнүндө айта кетейин, рас эле 1990 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика. Ушу мотор жакта абал ушундай. Гидравлика бар, а? Могу гидравликанын бачогу. Болду. Түшүнүктүү. Мотор, коробка жагы бардыгы жакшы дейт, ходовой дагы бардыгы тең жаңы кылынган дейт ээси. Дэу Матиз 2ге алмашуу жолдору бар. Айтылыш баасы 120 000 сом, кеми бар дейт ээси кичине. Ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин. 0557 16 08 90. WhatsApp номер дагы ушунда экен. Өзүбүздөн да кошумча айта кетели, урматтуу көрүүчүлөр, биздин канал аркылуу дагы унааңыздарды сатсаңыздар болот. Эгер Ош шаарына келгенге мүмкүнчүлүгүңүздөр бар болсо, ушундай жандуу кылып мен тартып берем. Эгер алыста болсоңуздар, мүмкүнчүлүктөр жок болсо да, анда жолдору бар. Үйдөн туруп деле мынандай өзүңүздөр бизге видео тартып же сүрөткө тартып жөнөтсөңүздөр, биз монтаждап чыгарып жарыялап беребиз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Айта кетчү нерсе, WhatsApp номерибиз 701 118 118.